Так, Эрен Зарак Маталиев. Ким Куанжин. Түндүк Карел Балбан болот азыр атандашы. Так, экинчи жолдомого ат салышабыз азыр. Бул Карел Балбан былтыр Азия оюндарын 3 болгон. Так, эң чоң жетишкендиги ошол болуп атат. Азия оюндарынын коло медалы. А Эрназар болсо биздин эркин күрөштүн көркү. 65-70'тин лидери. Мындай буйруса азыр экинчи лицензияга аракет кылабыз. Баарыбыз дуа кылалы. Тиги кореялык черек финалда Умиджон Джалалов утуп кетти. Бирок тиги өзбек балбаны жаракат алып калды го дейм. Дөрчү камтоо боюнча Кыргызстандын лидеринен чексиздикти кошуп ал. Дөрт жумага болгону 500 сом. Максималдуу ылдамдыктагы чексиз интернет. Акысыз мессенджерлер менен социалдык тармактар. Wi-Fi'de akısız taratu. Çeksiz çalular. Joğurku sapattadı 200'den aşığın telekanal. Etna Media Online Kinoteatrın akısız görü. Moy O tirkemesinin ve Ostor dükündörünün akısız yesim. Barına çeksiz. Айта кетсек, буга чейинки Токио Олимпиадасында бизде эркин күрөштөн бир эле Эрназар Акматалиев жолдом алган болчу 65 килограмм салмакта. Ушу Парижге эми Кудай буюрса 3 лицензия хотя бы алыш керек да биз үчүн. Канат чоң рахмат Данатка. Недооценка кылбай аккуратно күрөшүш керек баары бир. Булар көп күрөшпөгөн менен жакшы даярдыкта келет. Абутка кирди. Азырынча жакшы коргонуп атат. Өзүнүкүн өтүп кетеби азыр? Жарыңыздар. Жакшы. Коргонуу жакшы. Бир упай кетти бизге. Кетти. Эрназар салмак кууганы үчүн тиги 70 дегендей баягындай бош эмес да. Физика бир аз мындай баары бир билинип турат. 70'te күчтүүрөөк. А, ушул жерде азыр иштейт. Эки упай. Сонун коргонуп атат. Жарайт.
Так, екінші бөлікті қайнатайыншы керек еме. 1-0 бұл болғид. Тиги отургган үчүн 2 балл берип тур. Түндүк Кореялыкка. Эми аныздар иштеш керек. Биз көнүп деле калдык го, эми биринчи периодда көрдө упайларды берип коёт Акматали, бирок экинчи периодда иштеп баштайт. Ушу ылдый тартыш керек эмне. Өйдө көтөрүп түртөт го дейм азыр. Бир упай бар бизде, 2-2. Жакшы жакшы тиги уже чарчап атат. Чарчады, чарчады. 2 минут бар. Сон, ушу жерден, давай, давай. Чыгарып кет. Бир упай. Так, азыр пасттен дагы бирөө келсе, 4-2 болот экен. Бирок бизге качество керек, 2 упай керек. Мына өлүп калды уже моу эптеп эле эметип атат. Чарчады. Чарчады, чарчады. Блидинг таймда кеткен жок, тургузбайбы батырак? Эс алыпмы явно эле? Давай, давай, эрнадыр, аяба буну, до конца кылып сал. Чыгат азыр, чыгарасың. Өлүп калды уже тиги. Упай кетти бизге 4-2. Көтөрүп тур, бир түрт сал толчок менен. Сон, бир упай. Артына да өтүп кетти да. 2 упай. Сон, сон, 6-2. Бир деп атат тиги боковой судья. Типа тиги кавердан чыгып кеткенден кийин артын өттү деген. Ошондо 5-2 экен да. Бир 20. Кууш керек. Давай, давай, давай.
3 упай аздык кылат бизге. 5 кадай кылыш керек азыр. Нагружат это что? Ваш нулый тарт был. Нагружат это что? Тема новая была. Кырк секунд. Давай, давай, уж ошибкаларын кечирбеш керек болчу да, блин. Абайла уш жерден, эй! Айыр назар. Корвон тур болду. Пол стап экен, бизге 2 упай берет азыр. Беш үч экен. Азыр 2 упай өткөрүүчү жаман болобу, себеби коргонуп туруш керек. Кудай сактасын. 7, 5. Давай, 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 Эрназар. 3. Экинчи жолдомо бар Олимпиадага, баарыңыздарды куттуктайм. Эрназар Ахматалиев экинчи жолу Олимпиадага аттанып атат.